Село Күнтуудан под бизнес 16 сотук участок сатылат. Кызыл китеп, техпаспорт, баардык документтери бар. Мынакей, бул көчө өзүңүздөр билгендегидей эле магистрал, туугандар, өзүңүздөр билесиздер. Күнтуудан магистрал көчөсү бүтүп калган. Бул жерден өйдө чыга турган болсок, ал жерде мамлекеттик ГИК үйлөрдү салып атат, ипотека үйлөрдү. Туугандар, мынакей, ушул магистрал көчөнүн жээгинде под бизнес 16 сотук участок сатылат. Туугандар, мынакей, асфальттар бүткөн, чекелеринде тротуарлары бүткөн. Туугандар, мынакей, суу каналдарында баардыгын мынакей бүтүрүп койгон. Достор, келесиздер дагы, буюрса, ушул жерге бизнесиңиздерди баштай бересиздер. Участоктун размери: ушул көчө тарабы 30, арка тарабы 74, 30га 74. Участок сквозной жайгашкан, туугандар. Ушул магистрал көчөсүндө дагы биринчи линияда турат, арка жак бети болсо ички көчөлөргө чыгат. Мынакей, көргөндөгүдөй эле участок тептегиз жерде, правильный форма, точный дарек. Күнтуу айылы, туугандар, село Күнтуу, Садабай. Мынакей, Иманалиев 108 турган болсоңуздар, ушул жерге келип жетесиздер. Локация вообще сонун жери, туугандар. Бул жерде мектеби да, садиги да жапжакын, сол жак бетинде болсо ал жерде билимкана дагы бар. Бисмилла деп кирели. Участокто болсо ушундай үй болсо бар, кааласаңыздар, жашасаңыздар болот же болбосо түздүрүп салып туруп, ушул жерге өзүңүздөр мектеп саласыздарбы, производство саласыздарбы, эмне саласыздар, бир удобный бизнесиңиздерди сала берсеңиздер болот. Анткени бул жерде 3 соток эмес же 5 соток эмес, бул жерде 16 соток, туугандар, кызыл китеп боюнча. Участок тептегиз жерде жайгашкан. Мынакей, сквозной участок дагы, мынакей, төрт бурчтук болгон, правильный формада, тептегиз жерде турат. Документ жактан проблема жок дейт, сразу эле госрегистрдан өткөрүп берем дейт. Хозяин менен түзмө түз өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Бул жакта дагы помещениялары бар, туугандар. Бул помещениялардын баардыгын буза турган болсоңуздар, бул жак эмне дарыядай болуп эле чоң көрүнөт, туугандар. Карагылачы кенендигин. Мынакей, туугандар, бул жерде үй бар. Үйдү түздүрүп саласыздар дагы, буюрса, ушул жерге бир объектини саласыздар дагы, кааласаңыздар, ушул магистрал менен кирип келе бересиздер, кааласаңыздар, үйдүн аркасында дагы көчө бар, ошол жак менен дагы кирип келе берсеңиздер болот. Туугандар, мынакей, границалар ушул жака чейин. Карагылачы кенендигин, сиздерге мынакей баардыгын көрсөтүп коеюн. Правильный форма. Участоктун размери: туурасы 30, узуну 75, көчө тарабы 35, узуну 75 экен. Туугандар, мынакей, карагыла, участоктун кенендигин карагыла. 16 соток, достор. Бул жагында дагы көчө бар, ошондо сквозной. Бул жак бетте ички көчөсү бар, бул жак бетинде болсо биринчи линия магистраль чыгат, ал жактарын дагы көрсөттүм сиздерге. Бул жерде 16 соток участок. Баасы болсо, туугандар, бир сотугу, бир соткасы 20 000 долларды сурап жатыптыр. Туугандар, бир соткасын 20 000 долларды сурап жатыптыр, бирок сүйлөшөбүз дейт. 20 000 доллардан калып калбайм дейт. Если реальный клиент келе турган болсо, мен соткасын 20 000 доллардан дагы түшүп берем дейт. Реальный клиент келсин, үйдү көрсүн дейт, анан мен жакшы бир хороший рыноктун баасында өткөрүп берем дейт, сатам дейт. Достор, мынакей, көрүп турасыздар, 16 соток, баасы соткасы 20 000 доллардан. Хозяин менен түзмө түз өзү менен сүйлөшөсүздөр. Хозяиндин номери болсо 0702 66 36 96, 0702 66 36 96, 0702 66 36 96 номерлерине кайрыла бересиздер. Хозяин менен түзмө түз өзүңүздөр сүйлөшүп, баасын дагы бир аз түшүрүп туруп, бул 16 соток участокты сатып алыңыздар.